Бул чоң трассанын боюндагы жерди буга чейин дагы чыгарган элек, достор. Азыркы учурда эми баасы түшүп атат. Баарыга белгилүү болду окшойт, а мына. Мурдагы развал схождения, развал схождения. Чоң трассанын бою. Мына Red Petroleum'нун заправканын тушундагы мына ушул 12 сотук турак жай багытындагы жер сатууга коюлду. Буга чейин коюлган, бирок эми моюнга алыш керек, бир аз кымбатыраак коюлган. Азыр эми баасы түштү, баасы 15 миллион дейт. 15 миллион сом. Анан бул дагы соодалашуу бар. Бул айтылыш баасы, туугандар. Эми кызыгып жетишип көрүңүздөрчү, бир чалып, бир сүйлөтүп, сүйлөшүңүздөрчү, эмне дейт, канча дейт, а? Анан болбу наличка болсо жакшы болот. Анан может жетпей калса, эми сунуштап көрүңүздөрчү, сиздерде эмне бар? Ошону сунуштап көрүңүздөр. Анан кийин туура келсе сүйлөшөсүздөр. Мына бул жагы уже мына арт жагынан көрсөтүп коелу, а? Кыскасы, мына ал зданиялар дагы ошол буюрса сиздерге карайт. Иштетесиздер. Бул турак жайдын жакшы жери, либо бул убакытка өзгөртүп аласыздар, а? Бул жерди коммерческийге өзгөртөсүздөр дагы, ишти кыласыздар. Мына. Так, где-то мен сиздерге эми мол жол менен түшүндүрүп берейин. Бул жагы где-то ана үйдү көрүп атасыздар, ошо үйгө жакын эле барат экен. Үйгө жакын барып, бул жагы ошол кийинки воротасына чейин территория ошондой экен. Мына бул жерде өрүк бактары менен полный бар, достор. Суу кенен. Мына дагы деле ным турат, мына жерде суулуу турат. Суудан проблемасы жок. Ушул жерге жетишиңиздер. Эми бул эми кимдер алат, туугандар? Баягы чоңураак бир иш кылам дей тургандар, ушуну көрүңүздөр. Убагы менен эми буюрса алсаңыздар, эми бул, конечно, азыр эмес, 5 жылдан кийин, 10 жылдан кийин бул жерлер эмне болуп кетишин эч кимибиз билбейбиз да. Ошол убакта сизге пайдасы тиет. Ошондуктан чалыңыздар дагы, келип көзүңүздөр менен көрүңүздөр жерди. Документинен маселеси жок, действительно документи так. Буга чейин көрсөткөн элек, азыр эми без документ эле айтып берейин мен сиздерге, бирок документте маселе жок. Мына ушул жерден развал коюп жүргөн, а. Бул жагын көрсөтөйүн дей турган болсом, бул жак территориясы где-то ошол дарбазага бир 2-3 тумба жетпей бери арактан башталат. Ушул 12 сотук турак жайды жетишиңиздер, 15 миллион сом, соодалашуу бар. Чалыңыздар, мен номерди астына калтырайын. Досторлор, тууган уруктарга жөнөтүңүздөр дагы. Эми кандай десем, бир эки адам болуп туруп дагы алып койсо болот да бул жердичи. Эки дос болобу, эки бир жакшы тааныш болобу, келишип туруп эки адам дагы бул жерди иштетип кетсе болот. Ошого чалыңыздар, а.